Лешке расында. Ана. Эми расмы, братан? Берим ушуну. Анда өзүңүз билиңиз. 155 миңге могу аттын соодасы чыкты. Азыр Аттын жашы 6 асы экен. Бирок жакшы ат экен. 110 алың. 130. Саттык анда. Анда болсо. Братан, азыр чын эч ким албайт. Эркек чын. Мына кызып калды ушул киши. Баш айтпаш, мен сага ачык айтайын. Жүзөгө салып турамы? Ака, Бадан кызып эле турат. Бадан кызып турабы? Бериң, ака. Бадан кызып. Сатылды. 155 миң сомго сатылды. Базардын аягында бирок аябай хит болду бул ат дагы. 650 миңге соода болуп жатат азыркы эки кошо. Азыркы соода болуп жаткан 650гө могул эки кунан Польша Сласка деген документтер менен экен, документтер ээсинде турат, соода кылып атыптыр. Азыр пока сатылды элек. Бойлору 1,60тан өтөт. Эртең менен Пригородный базарда так могу кунандар, кунан беле жаштары? А, аттар экен, аттар сатылды. 72ден дедиңизби? Жети. А, 77 миңден. 77 миңден алты баш сатылды. Откормго, а? Откормго бычмал аттар 77 миңден сатылды, алты баш. Торат 120, 27ге сатылдыбы? 127ге сатылды. Бой канча? 1,60, а? Эки асы беле? Үч ас. Үч ас экен эле. Базарда так могул ат бою 1,60 бар экен. Баасы 140 миң сомго сатылды эртең менен. Ассаламу алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, урматтуу биздин катталуучулар, мекендештер. Бүгүн 13 июл, адаттагыдай сиздерди кызмат кылууга келдим. Так, эртең менен саат 9 болуп калды. Негизи эртең менен саат 6да эле келгем. Анча мынча жай эртең менен сатылгандарды видеонун астында болот. Колдоп коштоп, каналга катталып, класс басып туруңуздар. Бүгүн Чүй областы, мына Бишкектеги Пригородный мал базар. Көп эле ушул базар каякта деп анча мынча жазып калсаңыздар, могул жагы эмеден Фучка жактан түшүп келесиздер да. Бул жак Фучкадан түшсөңүздөр болот. Сол жагында Дордой базар болот, бул жак Объездныйда. Азыр ушул аттардын биринчи маалыматын алайын дагы, кийин тай кунандарга өтөйүн. Так. Шеп, мына эмненин табросу бар? Мерстики эмес, а башка? А, бул жашы канча деп аттыңыз? Бышты бирек басып койсоңуз. Мына бышты издегендер болсо, көрүңүздөр мына. Мындай бышты экен. Бою канча барат? Бою 1,60. Баасычы? Баасы 200 миң сом. Токтоп туруң так. Номерди айтып бериңиз. 0500 20 22 80. Баасы 200 миң сурады мына. Көрүңүздөр. Эсеп мына канчага соода болуп атат? Канчага? 127геби? О. А, болду мына. 127 миңге сатылган экен эле. Так, бул жакта сатыла тургандарды дагы маалымат сурайын. Бул жакта дагы бир моундай көк ат турат. Жигит, берек бастырып койгон көк атты. Ютубка тартып коеюн. Бастыр. Мына көк аттын негизи сыны, мүчөсү келишкен ат экен. Мына. Көрүңүздөр. Жакшы ат экен. Баасы 700 миң сом сурады. 700 миң сом деди. Бу бою канчага барат экен мынанын? 1,65, 1,64, 1,65ке барат экен. Так, мынаны алып мен бир сүрөткө тартып коеюн жаныбарды. Мына, көрүңүздөр, баасын 700 дедиңби? Баасы 700 миң сом, канча миң доллар болуп калат? Биз 8,5 миң доллар болуп калса керек. Доллар бизде 85 6 болуп атат. 85. А. Кандай? А? Мына долларга дагы негизи чагып жазып койсоңуздар болот же билгендер долларга айтып комментарий жазып коюңуздар. Баасы 700 миң деди. Номери менин телефонумда бар бул байкеники. Именно ушул көк аттын номери десеңиздер. А, бул көк аты азыр. Монда дагы кирип калды, мына ушул аттын хозяини бир. Буну канча деп атасыз буну? Буну 15 000 доллар. Так, мына көктү 700 деп тура эле айттыбы? Көктү 700 деген. Мына байкебиздики. Ал номерин сразу айтып коеюн. 700, бунусу 15 000 доллар. Любой улакка сала бер. Любой улакка сала бересиздер. Монун бою чоң болуш керек, а? Тиге караганда. Бунун бою канча барат? Бул жоон турбайбы, жоон, жоон. 1,70, 75тин тегереги мына. Арак берагы. Так. Номериңизди айтып коюңузбу, бир киргизип коеюн. 0704 46 35 39. 46 35 39. Көрүңүздөр, байкебизде дагы негизи постоянно чоң аттар болот. Көк атты дагы байкап көрүңүздөр. Буга тучка аягат экен да. Эй, жеңил желпи жакшы экен. Эми анча мынча мондай соода болуп аткан жерлерди дагы кошуп коеюн. 70ке болтабы? Унанбы? Унан байлоодо турган экен, негизи бул сойгонго 70 000 сомго бересиң деп алуучу кардарлар сурап жатат. Бою 1,45ке барып калат могу унан. Сабит байке, тайлар канчадан болуп атат? Тайлар 55тен 50гө. 55, 50. Эркек тайлар, а? Эркек могу чарба тайлар көрүңүздөр, 55, 50 миң сомдон. Сурагандар болсо, байке өз номерин деле таап берем. Негизи базар тарта берип, ар бир адамдын эмне сатканын даже бүтүп калдым окшойт. Монда дагы К деген тамгасы бар экен. Дос, бээ канча? Байталбы? Байталбы? Байтал экен, 115 миң сом. Таза кандуубу же полукровкабы? Таза кан, э? Таза кандуу байтал деген болсо, мына 115 экен. Номериңи айтчы, дос, ютубка киргизип коеюн. Номерди билбейм дейт. Негизи таза кан деп жатат. Мына көрүңүздөр. Баасы 115 экен. Монда дагы бир жакшы бээ окшойт. Сурап коеюнчу. Бул дагы бээ экен. Бээ канча дейт? 140 дейт. 140. Байлоодо турган, а? Соё турганга да, эми көбүнчөсү эле мындай байлоодо турган соёт бизде бул жакта. Баасы 140 дейт. Мына бою 1,55ке барып калат. 130га шытыр берет экенсиң да, а? Молодец. Так. Чарба тайлардан дагы сурап өтөйүн. Негизи биздин карапайым адамдар кээде чарбандан сурашат. Дос, канчадан болду ат? Ургачылар, э? 60 миңден. Козуну канча калдың? 10 миңге алдыңбы? 11 миңге сатам. А, 11ге сатасың, молодец мына. Ургачылар 60тан, кузуну 11 миңге алыптыр. Дос, сеники канча? 55. Чарба тай, бир жаштыкпы? Бир жаштай, баасы 55 миң сом. Бойлору где-то 1,30дун тегереги. Балбан жигит, канча экен өспүрүм? 85. Жашы кандай? Тай, кунан. 2 жаш. Кунан 85 миң сом. Бир эки бастырсаң? Бир бастырып кой. Үйрөтүп коюптур. Кунан экен. Бою 1,50дөн өтөт. Так, номер атаңкы билесиңби? Айт. 508 07. 0508 07 05 44. 05 44. Ошол номерге байланышыңыздар. Могу негизи так үйрөткөн аз эле болгон окшойт да үйрөтүлгөнүнө, а? Жаңы эле минип баштаптыр. Бою 1,50дөн өтөт, 2 жаш кунан экен. Баасы 85 деди мына. Буттары. Мына алыстан көрсөтчү да. Дос, канча деп атасың жылкыларды? 55. Ургачыларбы, эркекпи? Эркек. Эркек. Кунандар, а? 55 миңден дейт. Негизи кунандар да, мыналар 2 жаш. Булар байлоого негизи откормго. 55 миң сомдон сурап жатат. Мына. Бүгүн жанагындай бизде элитный тайлар түшүп калчу эле. Пригородный мал базарга дагы тайлардын сондору түшүп калчу эле. Азыр ошондой тайлардан болсо дагы карап сиздерге тартып көрсөтөйүн. Так, мына көзгө илешимдүү дагы бир тай кирип калыптыр. Муну көрсөтүп коеюн жакшылап. Мунун жашын 4 тиш деп аткансыз, а? Мына ачып коеюнбу? Ачып койсоңуз. Ошондо бирге чыга элек болот да? Жок. Бирге чыга элек болобу? Элек бирге. Мынакей. Төрт тишкен бирок. Төрт киши. Мына көрүнүп турат. Акыркы тиштен эле көрүңүздөр, төрт тиш бирге чыга элек тай. Бою канчага баратат? Бою 1.45. Баасын канча дедиңиз? Баасы 140 000 сом. Так, номерди айтып бериңиз. 704. 0704. 24. 24. 57 57. 57 57. Бирге чыга элек да экен мына. Тиштерин дагы далил менен байке өзү көрсөттү. Бою 1.45ке барат экен да. Так, могуна да бир тай сатылды окшойт. Бүгүн негизи базарда жылкы аз. Канча болду сеп? 65. 65. Мына 1 жаштан өткөн тай экен, 65ке сатылыптыр. Боюн бийиктиги 1.40 плюс. Мына көз өлчөмгө 65ке сатылды. Ноктолорун алмаштырып жатат байкебиз. Так, могунда дагы бир байкелер соода алып жатат, могу кунанды. Канчага келди негизи баасы? Канчага келди? Айтып кое берсең, сен интернетте. 110. Ассалам алейкум. 110 болду абы? Мына. Баасы 110 000 сом болуп жатыр. Мына кардарлар көрүп жатат. 2 жаш кунан экен. Бүгүн негизи пригородный мал базарда жылкылар аябай эле аз болуп атат. Жай болгонго моундай негизи бир бош жер болбойт эле. Азыр мисалы саат 9 болуп турат азырчы. Жылкылар негизи аз кирди, урматтуу көрүүчүлөр. Эртең эмнени тартып берейин, жазып коюңуздар комментарийга. Бейиздериңиздерби, тайбы, атпы, эмне керек болсо жаза бериңиздер. Анан өткөндө Өзбекстандан келип биздин подписчиктер алып кеткен. Кечегинде дагы мага WhatsAppка жазыпсыздар. WhatsAppка көп жазасыздар, просто көбүнчөсү баягы көрбөй калам же убактым болбой калат. Граница Өзбекстанга ачылган, Казакстанга ачылган. Эч бир эмеси жок, мындай проблемасы жок. Өзбекстанга 150 доллардан өтүп жатат деди. Так, Казакстанга деле 150 доллардан Кордай границадан кирип жатат. Биздин подписчиктер көбүнчө мага WhatsAppка жазып калсаңар, анан көрбөй калам. Анан если ушундай границаны өткөрүү жолу же ал жактан, бул жактан жылкы алып кетем дегендер болсо, профилде менин номерим деле бар. Мени чалып сурасаңыздар деле болот, же болбосо мондай телефондон көргөн жылкыларды эми ээсине ишенбесеңиздер, акчаны мага которуп деле мен аркылуу алсаңыздар болот. Биздин подписчиктер үчүн кызматыбыз бекер ар дайым. Эмне сурасаңыздар бар жогун айтып берем. Кээде мага чалып сурайт, могу аттын номерин таап бер, же болбосо канча болду деп калат, бар жогун айтып берип турам. Комментарийга ой пикирди жазыңыздар, эмне керек, эртең буюрса чоң базарды дагы жакшы кылып тартып жеткирип берем. Бул жакта дагы жаңы нерселер кирип калган окшойт, азыр барып бир көрсөтүп коеюн. Так, могунда азыр дагы бир жылкы кирип калыптыр. Жашы канча деп аттыңыз? 3 жаш бышты. Үйрөтүлгөн, а? Улакка көргөнсүзбү? Улакка негизи салынып көрүлө экен. Байке, каны барбы же? Английский да. Таза эмеси же тазабы? Таза эмес да, полукровный. Полукровный, английский. Мына каны бар экен. Ушундай кандуу жылкы издегендер болсо, көрүңүздөр, бут жолдору таза дейт. Бою канчага барып калат? 1.56, 1.58 да. 1.56, 1.58 экен. Мына негизи корпустар, мына жамбаш аябай жакшы экен. Мына. Баасын канча дедиңиз? 250 дедим. Баасын 250 000 сом. Так, иштеген номериңизди айтыңыз. 0551. 0551. 01. 01. 84 84. 84 84. Базардан кийин кайсы адресте болосуз? Үйдө эле болот, шаарда. Шаарда болот, э? Шаарда болот экен, байкебизге чаласыздар мына. Монда негизи так, жылкылар кирип калыптыр. Мында дагы. Жигит, канчадан баалары? Мейли, айтып кой, мейли, тартпайм. Баасын айтып кой. 300. 300дөн сурап атасың, а? Болду. Мына 300дөн сурап жатыптыр. 1 жаштан Өткөн тайлар бойлору 1.50гө жетип жетпеген бойлору бар негизинде. Байкап көрүңүздөр. Бүгүн, так, бүгүн бир аз күн жайын деп турат. Ушундайча маалымат болду. Кызмат сиздер үчүн, эртең менен келем. Эртең менен келип, биринчи сатылгандар сиздерге көрсөтөм. Колдоп коштоп туруңуздар сиздер, урматтуу биздин подписчиктер.